Жайраңкур Манас баатырың кара өр катын алганы, кана атасы Жакыпбай калкына кабар салганы, акылмандын баарысын айлана жыйып алганы нече жылга жоголду. Эсен көргөн болдук биз эрбеген Манас баланы. Эр азамат боз балдар бекирге кетпей талабы, сансып жаткан даңгыттын сапырылтып каласын алган болуп келиптир Кайыпкандын баласын. Ак балта менен Бердикем, агала сакал Ошпурбай, акылга дыйкан бай жигит Айдаркан менен Саламат, аңдаңарчы, жамагат, баарыңарга эп болсо, Байжакып айтар кеп болсо, Алтайдан көчүп алсак дейм, Анжиян жака барсак дейм, эгер Кытай жоолосо, арманы жок калсак дейм. Падышадан үч кайта келген киши жоголду, бир кудайым бериптир баладан бирди чоголду. Баштан аяк өлтүрдүң пашасың айткан буйругун, бастык бекен деп ойлойм ажыдаардын куйругун. Ошо байкаңарчы көбүңөр, балчык эмес көлүңөр, кыйла адамдар олтурсуң, кыял ойлоп өзүң бил. Карып кетти дебесең, Канжакыптын сөзүн бил. Ырасын айтсам, калайык, кыйын ишке катыштык, камалып капыр кол салса, биз кай бири менен атыштык. Мен кордук көрдүм жашымдан, ак иниден айрылып, азап тартып башынан. Моңгулда жүрдүм мал сактап, манжулардын журтунда басып жүрдүм жан сактап. Ногой улуу туугандан 17имде бөлүндүм, ойлоп келсем ошолорду, о, суудай жашым төгүлдүм. Атам өлгөн жетиммин, ак иниден айрылып, айдоо менен кетипмин. Азаптың алдым мойнума, агып жашым койнума. Бөөндүн уулу Чаянды жашында Жакып таянды. Актап кызмат кылган соң, Чаяндан таптым аянды. Кызматымды билген соң, о, кызым берди өзүмө. Кыргыз, казак олтурсуң, аңдап жооп бериңер, айтып турган сөзүмө айтып жооп бериңер, олтуруп шүк деди. Ошону айтып бай Жакып ушуң орчуна топко тиктедиң. Ошондо Камбардын уулу Айдаркан карыядан эштек бар, Канжакыптын сөзүнө кайтармакка эсеп бар. Кыпчактардан тазы бар, кыргыздардан бай жигит, нойгурттардан ак балта, ногойдун чагуу кары бар. Ошо топтун ичинде атуулунун баары бар, аргын кара кожо бар, атуулуулар кошо бар, алчындан кара кесек бар, акылмандын отурган алтымыштан эсеп бар. Бердике туруп бек айтат: «Бербердигер кудая, мерт кылдың Жакып», — деп айтат. Дүр болуп калды, качабыз, малды бекер чачабыз, моңгулга тийип койдук деп баш аламан, кайда качабыз? Конуштап жүрүп моңгулга коркуп калган экенсиң, жакын жүрүп калмакан сен жатап калган экенсиң, жайытына малыңдын ошо карап калган экенсиң. Анжиян менен Алайды самап калган экенсиң. Анжиянды Алоокө азыр бизге жаман жоо, айтып айтып болбойсуң, арызсаң, Жакып, баргын шо. Анжиян менен Кашкардын арасы кыйын, улуу тоо, ашуусу бийик, жери тик, аны көздөй бет алсак, табылбос бекен биздин жик. Көрүнөң айттым бир сөздү, көңүлүңө албай кир сөздү, о, көңүр муну билгин, деп Бердике сөзү токтолду. Мунун сөзү жаман деп айткан киши жок болду. Бай жигит ошондо кеп айтат: «Бай Жакыптын өзүндө, баштан аяк сөзүндө жаманы жок», — деп айтат. Мурут бар жерде сакал бар, мурунтадан макал бар, сактын саны калат деп, саңыроону төгүлүп, сайда саны калат деп, кыжылдаган капырга кыйынык жатып албайлык, кыргын таап калбайлык. Эйлепси бар Каракум, күн чыгышы Сары Арка, гүлдү баары казакта, күн батышка бет алып калбайлык бөөдү азапка. Эдил нара суусу бар, эсен аман ушу бар, Оролдун узун тоосу бар, ошого жакын барсак деп бир кыйлаң элдин оозу бар. Эдил Жайык жери бар, эне атабыз өскөн деп бир кыйлаң элдин кеби бар. Кеңешип билчи баарыңар, кеттиги чыккарыңар. Бай жигит токтоп калган. Кымбардын уулуң Айдаркан калкына сүйлөп салганы. Баштан аяк барыңар кан жакып баштап карыңар, кайраттуу таштап салыңар, качууну сүйүп калдыңар. Карап турсам калайык, үмүттү таштап салдыңар, үркүндү сүйүп калдыңар. Кырып сени деп кыргыз казак жыйылып, ушул сөзүң эп барбы? Кагып ием жерге деп каңгайдан келген кеп барбы? Казак кыргыз жыйылып калжырашта эп барбы? Алтайдын тоон жөлөндүк, кыйла жылдан бери жака кыпкызыл канга бөлөндүк. Кыргыз казак чогулуп бүгүн кыжылдап сүйлөп не көрдүк? Так ушинтип олтурсак, далайда болор жаялуу. Ар качандан бир качан жамандын жаның аялуу. Аябаңар жаныңды, айткым келди баарыңа, ак балта жакып карыңды. Колуңдан келсең, кысталак коербу кытай жаныңды? Келе калса колунан кетирмекчи саныңды. Кемпир менен чалыңды кемшеңдетип, ыйлатып кейитпейби баарыңды? Жүздөп алып шаарыңды жүдөтпөйбү баарыңды? Туулмак бар, өлмөк бар, жакшылык менен жамандык туш тушунда көрмөк бар. Аманат берген куу жанды ажал жесе, өлмөк бар. Оң айтып оозун жыйганча, көсөл Манас эр көкчө, о көт жагынан жамгырчы Абдылда болот ал өлкө. Манжулуктун Шакуму Манаска көлү жакыны, агала сакал Айнакул, Айтулуу кыргыз мынабул жергелешип жетөөбү? Жетип келди жыйынга. Жыйынга келген адамдар калдык дешти кыйынга. Келип Манас кеп сурайт: «Ак иниңиз атеке, о качан келген?» — деп сурайт. «Көчө келген, балам», — деп. «Чын ушунун баарысын чакыртып алган бабаң», — деп. «Чымындай сенин жаныңды аман койсун алдам», — деп кан жакып сүйлөп калганы. Кара басып канкоруң ошондон өз үйүнө барганы. Өз көмөй менен ыйманды ар качандан бир качан оң айдап жылкы жыйганды. Башымыраак чабыңар, байталдан семиз табыңар, 12 байтал алыңар, камбурбоздун үйрүнөн эгинен бирин чалыңар, эртелеп келип калыңар. Эркегинин баарысын ниети казат караткан, ургачысын ар качан ак түлөөгө жараткан. Дартман эмес сагынан, карасың эмес агынан, андан бирди алыңар. Ыйман менен Өскөнбай алар чыгып ат минип, ат минсе деп ат минип, жылкыга жөнөп калганы. Жыйындын баарын дүргүтүп чакырып мына салганы. Жайлооң эмес, о жаз экен, ачыган кымыз аз экен. Алты азамат чаптырды 600 меште кымызды, аял кылбай таптырды. «Айылда киши калба», — деп адамдын баарын чакырды. Жер очокту каздырып, жез капкактуу казандан жетимишин астырып, «Күчтүү болсун арак», — деп күч аладан салдырып, үч элүүгө келгенде үзүп үзүп алдырып, каалагандар жутушуп, кайраттуулар курчушуп, 600 меште куу куйдурган алып келди кымызды. Аксакал бою балкышып, аны ичкен соң карпаңдап аңгемени кылышты. «Алла Таала бергин», — деп. О балада болсо башкача Манас аттуу ырысты көк ала майдан жиберди. «Көңкү мындай отур», — деп көк жалаң айтып жиберди. Тегерек тартып тең болду, мунун ортосуң ачык кең болду. Аз эми минтип арттырып, сары казы кыймажал адамдарга тарттырып, ар кандай окук сунгандын аппак майга тойдурду. 200 чанач кымызды эңсегени жутсун деп элдин ортосуна койдурду. 40 көкөрө аркыт алдырды, «Каалаганың мунуш», — деп аркыттагың аракты атуулап таратты. Ошондон Арыстан Манас келди да, арада туруп кеп айтат: «Ой, ак эни журтум», — деп айтат. Колуңан келсе каканчын кое турган ою жок, тартып алар бою жок. Алы келсе кытайдын албай турган кеги жок. Айлы жыйып атекем дарбыштатып эби жок. Мен ош бурдан уктум бир кептиң, ошондо бөлөк бул элден куулакка саяр сыяр кеби жок. Баарыңарга эп болсо, балада болсом кан кылдың, мен бийлеген кеп болсо, алым келсе аламын, ажалым жетсе арамдан акыретке барамын. Кара оорудан катпайбы мага окшогон балдары, о кагып алып жатпайбы, чегилбей чечек албайбы, жер кучактап калбайбы? Жашым жаңы 24, жана салып кызыл өрт. Жолдо болсун о изибиз, жоодо болсун ишибиз, көктө болсун жаныбыз, көкөрдө болсун каныбыз, көңкү кыргыз балдары. Көсөмсүп болсоң баарыңар, каар кажалым жетти деп, ошо канжыгага байланып, кара башым кетти деп, башыңды байлап өлүмгө, чачыңды байлап өрүмгө, аягың байла кишенге, айылда жүрсөм өлбөйм деп, сен аманат жанга ишенбе. Ош бурбайдан кеп уктум, тер суудагы текескан, тең урган кандай жан, баш жагы бурут алды деп, арада чыгып төрт бурут, бугандай айылга дүрбөн салды деп, оролду бурут алды деп, ортодон чыккан төрт бурут, бугандай дүмөк салды деп, ушу баштан өргүтпөй ойрондоюн аны деп, кылымдын каккан каны деп, кыпчак кыргыз казагың колуна берип азабын кыйратайын аны деп, кемен деген жанжунга кетириптир кабарга, кеңес деген аярын чаптырыптыр чабарга, аты Көркөл жери дейт, Орго деген каны дейт, ойротту жеңбейт аны дейт, эсеби жок, элүү көп, аз болгондон аскери 60 000 саны дейт. Тагдырдан алда буюрса талкалайлык ошону, жалпы олтурган ак эни, жалынсаң жаның калабы, корксоң коюң салабы? Эркек козу туулуптур, не жумушка туруптур, эр азамат туулуптур, не жумушка туруптур. Эркек козу болгондо курмандыкка караткан, эр азамат болгондо намыс үчүн жараткан. Мал караган чалдар бар, баспай жаткан балдар бар, кызыл чалдар бар, кызыл муштум балдар бар, атка минип эрбейип, найза кармап сербейип, эсен кан кыйын эле деп, 5 айчылык бежинден бул жерде коркуп сайып, жалтанышың жарабас, башка куудай салган соң, майдандашып калган соң, оңай анарга жан барбы? Адам эмей акыры пиридөө заңгарбы? Эске куудай салган соң, эсен канга жоолошуп, эрегишип алган соң, эзелден кызганганың бар, эмне айтар жаның бар? 6 айдан кантип туралык, арбын аскер куралык, эң атышкандан баш тартпай, ата жолун кубалык, мажүрө кантип туралык, балбандан аскер куралык, бабанын жолун кубалык, булба дерек бет алып, барбай кантип тыналык? Кырылышып жеңбесек, кытай берер тоюңду, барган адам өлөт деп, бас ойлобо оюңду. Ноюттун кары ак балта, ногойдун кары эрештек, олтурбаңар баарың тек, алчындардан бообеги, наймандардын көбөнү, аргындын кара кожосу, кыпчактардын тас чечен, ошо кыйындардын бир нечен. Өзү бектен Акынбек, өз тууганы Базылбек, өз өңүрдөн айтпаңар, наманга барбай басыл деп, туулмак бар, өлмөк бар, жакшы менен жамандык туш тушунда көрмөк бар. Атадан эмне үчүн тубамын, аманат жаным чыкканча намыс жолун кубамын. Атамдан калган жеримди алдырып коюп кытайга, мен аңкайып кантип турамын? Энеден эмне үчүн тубамын, эрлердин жолун кубамын. Эски жерим албасам, эс алып кантип субамын? Алтын айчык кызыл туу асмандата көтөрүп, аягын жерге сайбасам, асабасын жайбасам, эң атам үчүн атам өчүм калбайбы? Атамдан калган аманды 6 айга койбой албасам, аң айырып жерим албасам, атадан туулбай калбасам, эңшерип элим албасам, мен энеден туубай калбасам, аркаңдан моюн чечиңер, ала албаса кытайдан аманат жандан кечиңер. Кытайга кыргын салалы, кыйратып жерди алалы, о кызыктуу жерди алдырып, кыяматта жүргөнчө кыргыз уулу болгону минтип кырылып жатып каладың. Капырга каран салалы, кайтарып жердин алалы, кайтарып жердин албасак, казак уулу болгонуң кан жөткүрүп калалы. Айтып Манас токтолду ал жыйынга, көп элде ошо койдөргө киши жок болду. Ошондон аксакалың ак балта, акылга толуу кош бурбай, кыргыздардан бай жигит, кыпчактардан тас чечен, казактардан айдаркан, карап турган канча жан, ногойлордон жамгырчы, нойгуттардан Акынбек, тейиттерден Саламат, текш олтурган жамаат, калмактардын Күлдүрү, казактардын Бообеги, аргын кара кожосу, албандардын Бийназар, акылмандын баары бар, аксакал Жакып дагы бар. Акылмандар отуруп, Манастын сөзү макул деп. Мунун кол көтөргөн чагы бар. 2 күн эли конуптур, эч болбосо эр Манас 53 жылкы союптур, сары казан жал берип, кымызга чайкап бал берип, тарагын деди көпчүлүк. Так 5 күндөн калганым, үй малыңдан айрылып, үстүңө түшөр көптүүлүк. Атка минип бербейген, найза кармап сербейген, адаммын деп дердейген азаматтан калбасын. Казан асып кар салган, катын алып үй тиккен кары жаштан калбасын. 17 менен 18, ошондон койбой тептегиз, асты болсун жетимиш. Айткан ушул сөзүмдүн олиятка жетиңиз. Сундуруп найза салчудан, жулкунушкан капырдын о жулуп башын алчудан, бетке алган мерген көсөмдөн, бели катуу көзөлдөн бу жерге жатып албасын, бекерге бенде калбасын. Союл чабар камбылдан, жоо жүйрүк даңгылдан, балтыры жоон балбандан, басташканын алгандан, кылыч чабар машынан, кызмат кылган жашынан кылайып бирөө калбасын. Айбалта чабар ыктуудан, айбаты бар мыктуудан айылда бары калбасын. О көз кыткан мерген башынан, көп жалтанар башынан көрүнбөй жатып албасын. Билеги жоон балбандан, билимиң артык зардалдан бирге келсин барча жан. Кайратың ашыгы камбылдар, талаага көнгөн даңгылдар, тилге жүйрүк чеченден, динге балбан эшенден, жол адашпас чеченден, көз байлоочу серчиден, атагы чыккан баатырдан, акылы жарым бакырдан, өнөрү бар өткүрдөн, өлүмдөн коркпос жеткирден, намысы бар арстандан, бардышы бар барктуудан, амалы билчү аярдан, алардан калбай жалгыз жан. Молтолуу дуба билгенден, болумду күлүк мингенден болбой жатып албасын. Алысын көрөр о көздүүдөн, айтышар жүйрүк сөздүүдөн, акылы толук эстүүдөн асты неме калбасын. Айтып Манас сөзү деп аңдабай жатып албасын. Алыс сапар жол жүрүм, азыктың аргыл камдасын, колу солу душмандан коркуп жатып албасын. Ата жолу нускадан антип куру калбасын. Келгенден аскер алармын, аскерден кечтеп калгандын келдесин кесип салармын. О жүргөндү колго алармын, жүдөгөндүн баарысын жүлүнүн кыйып салармын. Аттансаң, аскер аламын, айныгандын баарысын азапка минтип саламын. Уктуңарбы барыңар, улуу күчү карыңар? Кара жашын каратты, карданып кан куруң, ошондо калктын гана баарын тараттың. Жекшемби күнү кечинде Байжакыптын кызыл ту, ошо байкаганга сөзү бу, кыргыздын кыйла тобунан алыс жерден калган туу. Атасы Бабыркан, андан калган ушул туу, атышканда душманга сала жүргөн ызы атасынан бу тууну арыстан Манас алыптыр. Эркегенин баарысын ниети казат караткан, ургачысынын баарысын ак түлөөгө жараткан. Камбырбоздун үйрүнөн карап келди бир байтал, Абыке көбөш инисин аркасынан жүгүрүп, ак сакалуу болгон Жакыпбай ак сакалбай бүгүлүп, байбиче Шакан Бакдөөлөт балдарың ойноп отурган соң, ошо баштатаң күткөн соң сүйлөт. Ак балта менен Бердике, ак ала сакал Ошпурбай, ак иниси жыйылып, азыр келди жайма жай 40-ка турду баарысы. Жакып баштап карысы Кыдыр ата жанашып, кыбыллага карашып, кол көтөрдү буркурап, койдой маарап, чуркурап. Адил башка так үчүн, кай бердим бак үчүн, карып калган чалдардан сакалынын агы үчүн. Бербердигери бир өзүң бере көргөн тилегим, оң колун өдө кезинде сына көрбө билегим, сыздай көрбө жүрөгүм. Бакырып ыйлап Байжакып: «Бал үчүн башта жүдөдүм, канатым кайчылашканда, кайратым толуп ташканда, кашайта көрбө, кудайым. Куйругум жерге жеткенде, кубанычым алыс кеткенде, ошо куурата көрбө, кудурет». Байжакып айтып баркырап, төгүлүп жашы жаркырап, байбиче көрүп. Заркырап, мойнуна курун салынып, боздоп турду Байжакып, Жаратканга жалынып, буурчак салып мойнуна, Багдөөлөт менен чыйрыды, жашын төгүп койнуна. Абыкөгөш иниси шаркырашып, ыйлашып, чымын жанын кыйнашып, чыбыктайын буралып, айылдагы адамдар 60 той куралып, үйдө киши тык калбай, үшкүрүшүп чыгышып, ай туягын жыгышып, муздап канын төгүшүп, камылдан бычак алышып, буту колун сөгүшүп, балта чал менен Бердике Байжакыпты жандашып, Ногойдон калган кызыл туу байрактарын камдашып, оболотуп көтөрүп, жекшемби өткөн күнүндө, дүйшөмбү келген күнүндө, атасынын кызыл туу аягын жерге сайылтып, асабасын бутунун асман жака жайылтып, бир кудайга зар айтып, бил баштаган нар айтып, атакеси Байжакып антип жатып калганы, аңдасаңыз билерсиз, аманат дүйнө жалганы. Кошойго болгон кайната кошунун алып жайната, ат арытып жол менен, 60 000 кол менен мунаркан келди буркурап, мурун душман азыр эл жалдалап чуркурайт, аркасынан эл болуп, эң аскеринин көптүгү аккан дайра сел болуп, анын арка жагынан Карагыш шаардын бурчагы каркап, 40 000 кол менен каптап келди будагы. Канчасын аяр айлакер, эсеби санап биле бер, бегиш көгүш бектери 7000ден кол алып, жетип булар келгени даңгалактан жол алып, таамай 100 000 кол алып, кайнатасы кайыптан каптап келип калганы, төлгө билген төлөгү кыжылдап, 40 000 кол менен кыраан эрге жөнөдү. Ак асаба кызыл туу айгайлаган ызыл чуу, көк асаба кызыл туу көк жаңырган улуучу, 200 024 бет алган жагы болор өрт, 24 000 ашыгы уйгурдан келген чөрүгө кайыпкан болгон баштыгы. Казактын чөрүң алганы айткан күнү дүйшөмбү, 600 000 кол болуп Айдаркан баштап барганы, желегин туудан бөлүнбөй, жердин жүзү көрүнбөй, асаба туудан бөлүнбөй, Алтайдын бою көрүнбөй, найзанын учу жылтылдап, адамдын башы кылкылдап, жер союлуп былкылдап, желегиң алтын туу болду, жер жарылган чуу болду. Жеке Манас түштөнүп, ушу келген көк болду, Алтайдан ары Таласы аскер менен жыктолду. Кебе курсак чалдар, кейпи жаман балдарды, жарасы бар майыбын, барып бак деп зайыбын, тил чыкпаган дудугун, кулагың укпас мулугун, көзү көрбөс кароосун, көңүлгө толбос жадоосун, аягы майып чологун, айтышкан кепке нуногун 200 000 кайтарды, көксү болгон карысын, көрүп туруп барысын. Эгебей жарагым айтарды, 200 000ди кайтарды, 600 000 кол менен эн аманды көздөй жол менен алайга жүрүп алганы. Айгайлап аскер жүргөндө караны көзгө, каранына көз жетпей, караган көзү кайышып, кара тала боз чабыр, жердин бети майышып, күлүк буудан алкылдап, кемерлер белде жаркылдап, кең бага элек балкылдап, кетти чөрү кол болду, жөнөй берди шартылдап. Эй, эмиң аны таштай салыңар, наамандыктын элинен ошо кабарын угуп алыңар. Ушу үч турпанды жер деген, урушуп адам жеңбеген, кара сууда каласы, Караяр баласы, кутурган култан качыптыр, азаттын туусун ашыптыр, арадан жылдыз басыптыр, терс маябдуу текес кан темселеп ага барыптыр, аңалдын туусун жери деген, азыркы адам жеңбеген, кара шаар экен каласы, ары четин сурасаң, кара курум таласы, атын уксаң Манас дейт, Бабыркан экен бабасы, өз атасы Байжакып, өскөн экен салкында, өз алдынча жай жатып, чоң атасы Ногойган, оңбой турган бу бир жан, камын басаң курудуң, кабарга келип турумун, жалганы жок мунумун, себепчи болсоң сен деди, сен де калың эл деди, үстүңдөн каар улугуң, акын бешим мери деди, ата аябай тон тосуп,. Ашыгып кабар бер деди. Керкөл деген жери бар, Орго деген кан деди, ого кабар сал деди. Алма коюр жер деген, адам уулу жеңбеген, серчиси жетимиш. Кылаанатка жалбарып, ылдамыраак жетиңиз. Эртелеп кабар салбасаң, эс түсүн жыйып албасаң, эртең бүгүн билбеймин. Эгер келбей койбойсо, ылайлама жолуна мында кызмат кылайын, жолдош болуп барсыңса. Текесинин бутун кучактап, көзүнөн жашы бурчактап, Манастың айтып майышып, Кошойдуң айтып кайышып, коркуп култаң турганы. Каны текес калтырап, коркуп кирди бу дагы. Келип уулугу болгонум, түрк элинин арасы тебежин түгүл, бул жерге карашар кумулдун түк көрүнбөйт карасы. Ылайлама колдой көр, кыйыныраак болгон бейм. Кыргыздардын Манасы Алтайдакы кыргыздан, айдоодо жүргөн кыргызстан, аң ар чыккан баатыр деп. Андай болсо, мен дагы канданайын акыр деп, доргосунан чаптырды. Күндүк жерде куясың, тез келсин деп чакырды. Келди кабар биздерге, мен айтайын сиздерге: атканың жазбас мергениң, атканын жазбас бергениң, эң ашыкпай турган эрениң. 50-40ың аттанып, эңкейиш жолго салыңар, Күнгөй тоону бет алып, күн чыгыш жака барыңар. Эч көлбөс деген улуу тоо, эки жагы улуузу, келер болсо бизге жоо, көрүп алып кайтыңар, көпкө кабар айтыңар. Эч көлбөстүн бийик жат, эңкейип барып карап жат. Эгер душман көрүнсө, жарымың кел да, жарымың жат. Аның айтып текес кан, амырында канча жан, көз аткан мерген машынан, көп жалтанган башынан, акылга толуу кестүүдөн, айтууга даңгыл сөздүүдөн, алысты көрөр көздүүдөн алтымышын чыгарды. Ал да билер бул иштин артын кандай кыларды. Дүрбөлөң текес калганы, түн ортосу болгондо, Куяс аяр барганы. Куяс аяруу келгенде, маңгулуктун баарысы куп сүйүнүп калганы. Куяс келип калыптыр, Теңир урган текестин шашып турган кези деп, култан качып келди деп, куп чоочутту элди деп, айла тап деп чакырдым, ашыктырып сени деп, Текес кан сүйлөп салганы. Аяр Куяс мактанып, коркпоңуз деп калганы. Аң Алтайдагы жер деген 60 үйлүү буруптур, арбаганы уруптур, ажал айдап, кан тартып, ал чочоңдоп туруптур. Баш жактагы асманга канчын, күн батышта жатпайбы, гүлдө тургот ак бешим, ортодо төрт буруптур, ойрон болгон туруптур. Ошондон коркуп жүргөнүң, сени да кудай уруптур. Шонуң айтып Куясы атына минип алганы, алтоо экен жолдошу ар тарапка барганы. Сээр окуп, дубалап, жайыттак малдарын айдатып, кубалап, мейли терек, мейли тал, бугургурдун өнөрүн, кыйындыгын карап ал, арып дуба салыптыр. Ошондо жерден чыккан кээси эң адам болуп калыптыр. Мейли камыш, мейли чий, баатыр болсоң, барып тий, мейли куурай, мейли чөп, аскер болду сансыз көп, адам кылып жыгачтан. Аңгемелүүң кандай жан, буң аңгемелүү кандай кеп? Карагай кайыны каптап барган аскердин чыгаар эмес дайыны. Өзү менен бүйүзү аскер кылды баарыны, суунун үстүн өрт кылды, туу көтөргөн ар жерде султандарын көп кылды. Ат минбеген жөө болду, ар бир чынар теректер адам эмес, дөө болду. Мылтык, кылыч, бар жарак бутагынан бөлүндү, найза, кылыч көтөргөн айбаттары көрүндү. Сээр менен кол кылып, таң атканда Куясы ошо текес жака бөлүндү. Келгин мына каным деп, о көрүп келгин аскерди, адам жеңбес аны деп, кол коербу жанды деп, коркутабыз не үчүн акын бешим канды деп. Кыргыз деген немеңе кыйналбайбыз дегеле, казак деген немеңе кайгырбаңыз дегеле, текес дөөдөй каның деп, тез чочуп тур жаның деп, тентиреген бурутту келген болсо бул жерге, мунун кетирейин санын деп, о Куяс айтып салганы. Аскери кайда жыйдың деп, текес айран калганы. 50-40ча аттанып, эр Куяс баштап шаттанып, кол көрүүгө барганы. Жогору жагын караса, муздун ашуу бел болгон, орто жерин караса. Өрт күйгөн кызыл сел болгон өйүз менен бүйүзү, күрсүлөрүн көтөргөн гүлдүү балбан эл болгон. Жаңы көргөн адамдар бу кудайдан келген кошун деп башы катып дел болгон. Аралайлык аны деп текес айтып мындай кеп: дабуратагу желгени, колго жакын келгени, жарагын колго алыптыр, жалпаламан жалдырап келе жаткан буларга о кесенип көзүн салыптыр. Шүңгүр деген баатыры кандай экен билмеке, адамбы деп чакырды, найзасын алып качырды. Найзасы жакын жеткени, түк билбеди сайганын. Серден найза жеткени, шалак эти өрүшүгүр, ошондо чалкасынан кеткени, куту уруп кеткен Куяздын өнөрүңө мээнеткени, өлтүргөнчө дем салып айырып алып кеткени. Куяздын көрдүң өнөрүн, Куязым барда недир деп уруп кеткен Текескан, унутуп койдуң өлөрүн. Илебин менен ортого издеп кыбар салбады, акын пешим пашага айтып киши барбады. Кесир тиер аярдын, кеседе бурут өлөр деп кенебей жатып алганы, төртүнчү күндө төрөңүз Манас жетип барганы. Оң азганың эмес мол менен, 600 000, 30 000 азары түмөн кол менен башчылары бар экен, баштап келип калыптыр. О чабырларын айлана таштап келип калыптыр. Бай Жакыптын кызыл туу ошону аштап келип калыптыр. Азыр кусум колго Камбардын уулуң Айдаркан кан көтөрүп салыптыр. Калдайдын колун көргөндө айран азыр калыптыр. Кабарчы кайдан жеткен деп, буга апырган эткен деп, дүйнө жүзүң аскери о кандай каптап кеткен деп, аскерин көрүп ар жерден айран азыр калышты. Адам жеңер кеп эмес, алыстан көзүн салышты. Найза, кылыч бар, жарак ар мүнөзүн көргөндө айран болуп калышты. Азыркы турган кан экен, Айдарканга барышты. Гүлдүрдүн уулу Чалыбай, Гүлдүргүчү Абдылда, кыргыздан чыккан Кутубий, кыпчактардан Тас Чечен, кымтырылган үрү бар, аргын кара кожо бар, акылмандар кошоо бар, кара току мажиги, кайратың ашык Чалиги, о Кабылан Манас баатырга кан Айдаркан баш болуп баары келдиң акылга. Көз жеткисиз көп экен төрс баяонун боюнда, темирдиктин оюнда аяк башы күнчүлүк аскер басып калыптыр. Айталага кол толуп адам туруп алыптыр. Аргасы кандай болду деп, оң акыл тапкан эрлер деп айтышып турду бири бириге. 600 000 аскербиз, 600 тууга бөлүндүк. Акыры мунун жанында төгөрөктү карасам, о төрт кишидей көрүндүк. Кандай сонун болду деп, кан Текеске мынча кол кайдан келип толду деп, кан Айдаркан, мунаркан катыластан капырга кайсак кандай болду деп келип турган кеңешмен бу сөздүн айтып салганы кептерине Манастын ушуңа ачуусу келип калган. Канагандарым, кандай айтасың, катындын кылар иши го, катылбай кантип кайтасың? Улуктар кайдан айтасың? Ургачы кылар иши го, урушпай кантип кайтасың? Жазуудан артык жан өлбөйт, о тактада жатып кан өлбөйт. Капырдан качып доо кетесиң, каптап чыкса мынча кол, кантип кийин нетесиң? Же жер алдына жатпасаң, малың менен башыңдын баарына жерге катпасаң, мынча чөрүү коербу? Же асманга барып батпасаң. Ачууланып сүйлөнүп, ак кула минип күүлөнүп бармак болуп калганы, бастырып жолго салганы, абасы бакай кеп айтып, ай токтогун деп айтып, кароолдон мен бир барайын, көрүнүп коюп капырга качкан болуп калайын, кууган болсо мени деп, мен карайын сени деп, о тозуп урус саларсың, тоз тоз кылып капырды менин ажыратып аларсың, кыйкырып урус саларсың, кыйратып ийип капырды ушуңа айырып менин аларсың. Анын айтып Өрбакай быйыл 30 жашында, дөөлөт кушу башында, жаракты белге чалынып, жаратканга жалынып, алмаш мылтык жонунда, садакты белге байланып, сары учуктан айланып, кутусун тыгып койнуна, садагын асып мойнуна, аңдап тургун Бакайдын азыркылар ойнуна. Моюлду деген бел менен, боз тала кубан жери менен көрүнөр Бакай барыптыр, кууганы болсо саям деп, о көт жагынан чукурда көк жал Манас калыптыр. Көк чолок менен очуратып көптү кудай урду деп. Аскерге жакыны жеткени, Абокеңиз Бакайдын акылың эмейин эткени, о көрүп муну турду деп, көптү кудай урду деп. Кандай мени качырбайт, амал жумуш болбосун, арып кылып койбосун. Ал ойлонуп, Эрбакай жарым бута жапжакын жанына барып туруптур. Качырсам деп кыялы, Байжакыт найза сунуптур. О жайнап турган көп аскер жалпы найза сундурду, канесин каапыр деп. Канабаң Бакай акырды, алиги турган о көп аскер андан бетер бакырды, оң айгай кулак тундурду. Канбакай айгай баштады, капырдын кыйкырыгын аттан кулай таштады. Атсамбы деп бирөөнү колуна мылтык алыптыр. Жалпы мылтык сундуруп, капырлар кезеп калыптыр. Кантер экен дагы деп, Канбакай кылыч алыптыр. Карап турган көп аскер кылыч алас кыңк этпейт. Кыйкырбасаң, Эрбакай, ошо бирөө чыгып бул кетпейт. Көрдү Бакай көз менен, сүйлөдү Бакай сөз менен, аста аста Эрбакай ар бир сөздү сүйлөдү. Эмнени кудай ошону айтып, эмненин айтсам айтып, алиги чөрүң о дүлдөдү. Ошондон Абам Бакай билдеми, амал экен бул иш деп, арсаң арсаң билдеми, аскерде күлүп калганы, катылбады Канбакай, ал жерде кайра салганы. Арстан Манас баатырга амал экен кол эмес, анын айтып жетип барганы. Айткан болсоң аткандай, мыктысып мылтык аткан жан бир балеге баткандай, сайган болсо сайгандай, баатырсып найза салган жан бир балеге калгандай, өнөр экен ар кандай, чапкан болсо чапкандай, турат экен жазганбай, күрөшсө күрөш кылгандай, акылы менен таппасак аскерди бөөдө кыргандай. Азыр мындан ок айталың, акылман аяр кыйла бар. Аларга барып айталы, не дер экен эл деди, эми жүргүн кел деди. Абур шабур ат минип, ат минсе деп ат минип, аскер о жакын салыптыр. Сары сеңир урчуктан, ачкай калаң бурчуктан Бакай чыгып калыптыр. Көргөн билген жумушун көбүнөн айтып салыптыр. Эң 600 000 аскерден ушуң акылмандын баарысы, чексе деп элен дарысы, Балбан баатыры барыптыр. Көрдү аскердин баарысын, аягы туйган жерине аябай төгүп дарысын, өздөрү чыгып дүрүшүп, өзөнгө чыгып үркүшүп, оолокко чыгып от берди, дүнүйө жүзү солк деди, алаң күнү жайлады, кара шамал дубасын кара ташка байлады, капырдын шору кайнады, жалын күйдү дүркүрөп, шамал тийди күркүрөп, камыш чий куурайы, жалынга токтогулабы, жалпы күйдү будагы, кайын талы тереги, түк болбоду кереги, өрттөп аны салганы, ошо күндөн ушул күн, те ошо жердин атагы, ошо өрттөн атка калганың. Ошо кандарга кандар бет алып, каптап кирип барыптыр. Армындыгын көргөн соң, жалына чыдабай, жанындагы куясын же жара тартып салыптыр. Куясты текес жарганы. О текес кандын ордого куюлуп кирип барганы, кутуларга жери жок, курчап аскер калганы, өзөрлөнүп текес кан өзүнө бычак салганы. Ошондон өткүр Манас акырып, кылыч чаппай, ок атпай, кыйынсынып жаа тартпай, алдырып салган ким дейсиң, албаңар жырык ийнесин, не кыласың калмактын, эзелден жыйган дүйнөсүн, кош кошко союш алыңар, кородо калдым малыңар, байынан союш алсаң да, коңшусун коюп салыңар, кары жашын чалыңар, дүнүйөдөн кур калгандай, кантесиңер баарыңар, анын айтып акырып, аскердин четин жапырып, Арстан Манас токтотту, атуулунун баарысын айдап кел деп жоктотту, койдон тоодон жыйнады, сенин баланчаң кайда кетти деп башчыларын кыйнады. Кадыр алда кудурет, караң калган дүйнөгө калбаса эге кылат, канкор Манас түгөнгүр, калмактың аяп не кылат, үйүр өскөн айгырлар кысыраган бе кылат, кызы талак кууган кур, кытайдын аяп не кылат. Күнкү сөзүн айтышып, оң Акыястын оюна аскер келди кайтышып. Эл жыйылып келгени, 600 000, 50 000 эсебинен бергени. Каныңар теке соо өлдү деп, кашындагы куяздын карынын өзү бөлдү деп, калайык көзүң көрдү деп, каныңды кудай урду деп, катын менен баласы кашында карап турду деп, насыят айтам акыр деп, атуулуудан түк койбой азыр баарын чакыр деп, төтөнүн түрсө белине, түгүн койбой чакыртты тургот калмак элинен 200 016 эсеп келди бар калкы. Эми Манас кеп айтат, карап тургун калмакка, ой, калайык деп айтат. Теке өлдү дуудуңар, текши барың отурдуңар, башабыз өлдү дедиңер, башы жок калса о денеңер, тирилгениң болобу, тим койсо Манас оңобу? Тууганың бар, уругуң, өзүң өлдү текес улугуң, каныңарды каала деп калкың айтып турумун, жакыныңдан каншайла, жалганы жок мунумдун, көтөрүп тууну байла деп, көпчүлүк каның шайла деп, о көк жалын Манас айтты кеп. Көпчүлүк баары дүрбөшүп, бирин бири жүрдөшүп, капылет өлдү каныбыз, калды аман жаныбыз. Акылмандар, бирөөнү атап канга салыңыз. Көпчүлүк мунун айтышты, о көсөрлөр үйгө кайтышты, көсөмдөр токтоп калышты. Кан кылайык ким дешип, кара жаның о билдешип, ортосуна салышты. Ой, Үшүмбай деген бар экен бир өзүнө караган, ую төсү, жылкысы 300 миңче бар экен бир өзүнө караган, 3000 үйчө жан экен. Аны айтышты кам бол деп, о кадырың элден жан бол деп, амалым болсо каммын деп, баштатадан кам болбой нече жерде калдым деп, Үшүмбай болбоду, болбой моюн толгоду. Ошондо Дардак деген бар экен, далай балман жан экен, о сен болгун деп кармады. Күчүм бар да, эбим жок, айтууга жакшы кебим жок, мен болгон кандай оган деди, жерде калган ал деди, жетиктердин бирөөнү дууду боло сал деди. Төкө деген о жан экен бир өзүнө караган, 4000 ую бар экен, бол деп айтып салганы, болбоймун деп ордунан ошо тура качып калганы. Ошондо Карача деген бар экен как өзүнө караган, 90 000 үйлүү жан экен, мурункуң алган амалы доотайлык мансап бар экен, кам бол дешип камалап, ошонун улук кылууга оорулуу журту жамаалап, Карачаны кармады. Болбоймун деп айта албай, көптүн көңүн кайтарбай, өкмөткө аралаш өсүп калган башым деп, өзүңөр да билесиз, 80ге жакын жашым деп, Карача сүйлөп салганы, карысаң да болгун деп, ошондо калайыктан айтып калганың болоро менен болбостун ортосунда турганда, болууга моюн сунганда, Акыяздын калаасы азыр жетип барганы. Ошондо Сайкал аттуу баласы эч чыбыктай ийилген, эркекче кийим кийинген, акак түштү кыйгач каш, жазык маңдай, түймө баш, ак кызылы бөлүнгөн, айнектей көзү көрүнгөн, нурдуу кызыл бети бар, уздан аппак эти бар, короз моюн, кобул кол, атанын сонун сулуу бол, талап журттан бөлүнгөн, жуткан кызыл кымызы тамагынан көрүнгөн кыз Сайкал келип кеп айтат: «Э, кантесиң, ата?» – деп айтат. Өкүмдөн жутуп жутап калгандай, ушуң өлүп калган текестин тоноп тонун алгандай, жакшы болбос мунуңуз, жайыңызга туруңуз. О кыз кыйкырык салганы, балам болбойт экен деп, Карачаң айнып калганы, катаалдык кылдың бизге деп, калайык айтып мындай деп, ошо каткалаң атка калганы. Эми атасы Темир кан эле, акылдуусу акмагы, алты уулу бар эле, улуусу Текес кан болгон, урматы журтка даң болгон, эң кенжеси Темирдин Тейиш аттуу жан болгон, акылы бар даан экен, 18де бала экен. Карап турган о калайык, не сүйөсүң кейишти, баарың качан ачып болбойсуң, кан көтөрдүм тейишти. Карачаң айгай салганы, о калк кадырын биле албас, капа кылар тил албас, көтөрбөс айла недир деп, көпчүлүк сүйлөп калганы, алып кел деп каныңды, Арыстан, Манас, Айдаркан алар айтып салганы. Ошондо Темир кандын калаасын тегеретип, баласын ак кийизге салганы. Текестен келген кызыл туу айчык алтын аштады, эми тойду бүгүн баштадың.